Саламатсыңар бе балдар? Келе жаткан жаңы жылыңар менен. Майрамдык маанай менен анда сабагыбызды баштайлы. Балдар, бул сүрөттөн мурунку сабакка байланыштуу кандай каражаттарды көрүүгө болот? Бул сүрөткө эмне катышты? Кана, сүрөткө көңүл бөлүп, ой жүгүртүп көргүлө. Силер жакшы ой жүгүртүп, бул каражаттарды оңой эле таптыңар деп ойлоп жатам балдар. Анда карап көрөлү. Бул жерде И тамгасынын жанында атоош жөндөмөсүн билдирген А тамгасы турат. Ал эми И тамгасы ээлик жөндөмөсүн билдирет. Автоунаанын жанында барыш жөндөмөсү, табыш жөндөмөсү тырмооч аркылуу берилиптир. Адам отурган столдун алдында Ж тамгасы менен жатыш жөндөмөсү жашырылган. Ал эми чыгыш жөндөмөсүн үйдүн чыга беришинен көрүүгө болот. Биз бул сүрөткө катылган жөндөмөлөрдүн баарын таап алдык балдар. Силер мурунку сабакта таандык мүчөлөр уланып турган сөздөрдүн жөндөлүшүн өттүңөр. Бүгүнкү сабактын темасы аягы СК, НК, ФТ, КТ, НГ, НД, МН менен бүткөн сөздөрдүн жөндөлүшү. Сабакта аягы катар үнсүз тыбыштар менен бүткөн сөздөр боюнча маалымат алабыз. СК, НК, ФТ, КТ, НГ, НД, МН тыбыштары менен бүткөн сөздөрдүн жөндөлүшүн үйрөнөбүз. Башка тилдерден кирген сөздөрдү сүйлөмгө туура байланыштырып, колдонулуу көндүмдөрүбүздү арттырабыз. Балдар, биз жыл сайын мектепте балаты уюштуруп, ар кандай оюн зоокторду уюштуруп, жакшы майрамдачубуз. Быйыл тилекке каршы мындай балаты жасоо болбой калды. Келгиле сабактан биз балаты жасайлы. Ал үчүн биз сабакты максатка ашырууда жакшы аракеттенип, жакшы эмгектенишибиз керек. Анда кеттик. Балдар, жөндөмөлөр кандай иш аткарат? Деги эле кыргыз тилинде жөндөмөлөрдү эмне үчүн колдонобуз? Зат атоштор, башка атооштук сөз түркүмдөрү же заттык мааниге өткөн сөздөр сүйлөм ичинде келгенде аларга тигил же бул жөндөмөнүн мүчөлөрү уланат да. Ал мүчө уланган сөзүн өзүнүн кийинки экинчи бир сөз менен байланыштырып, натыйжада сүйлөмгө ыраттуу, маанилүү мүнөз берилет. Мисалы, мектептин окуучулары театрга барышты. Бул сүйлөмдөгү мектептин деген сөздүн аягындагы тин мүчөсү уланган сөзүн кийинки уланган окуучулары деген сөз менен театрга деген сөздүн аягындагы га мүчөсү жалганган сөзүн кийинки чыгышты деген сөз менен байланыштырып ирэттүү түзүлгөн сүйлөм уюшулду. Эгерде бул мүчөлөрдү алып таштасак, сүйлөмдөгү сөздөрдүн өз ара байланышы бузулуп, сүйлөм да байланыштуу маанини бере албай калат. Кыргыз тилинде 6 жөндөмө бар экендигин силер билесиңер балдар. Түрк тилдеринде жөндөмөлөр сан боюнча бирдей эмес. Мисалы, кыргыз, өзбек, башкыр, кумык, түрк тилдеринде 6 жөндөмө бар. Ал эми казак, шор, чуваш тилдеринде 7. Алтай, хакас, якут тилдеринде 8 жөндөмө болот. Дүйнө жүзүндөгү тилдерде жөндөмөлөр сан жагынан ар түрдүү болушат. Кыргыз тилинде мейкиндик жөндөмөлөр жана грамматикалык жөндөмөлөр болуп экиге бөлүнөт. Мейкиндик жөндөмөлөр негизинен кыймыл аракеттин мейкиндик мамилени билдирет. Мисалы, учактын турган орду Бишкек, жатыш болсо, кыймыл аракетти мейкиндиктеги багыты Ошко барыш керек. Ошко барып Исфанага учуу үчүн чыккан орду Оштон деп айтылат. Бул сөз
çıgыш жөндөмөсүнүн мүчөсү менен айтылат. Ал эми грамматикалык жөндөмөлөр болсо, грамматикалык мамилелерди билдирет. Атооч сүйлөмдүн ээси. Ийлик бир заттын экинчи бирөөгө таандык экендигин. Табыш жөндөмү кыймыл аракет багытталган затты көрсөтөт. Балдар, өзүңөр билгендей, орус тилинде жалпы жандуу заттарга ким деген суроо берилет. Ал эми кыргыз тилинде ким деген суроо адамдарга гана берилет. Анда бул суроонун берилишин карап көрөлү. Бул ким? Бул Аяз ата. Бул кимдин белеги? Аяз атанын белеги. Кимге барабыз? Аяз атага барабыз. Кимди табуу керек? Аяз атаны табуу керек. Кимде болобуз? Аяз атада. Кимден чыгуу керек? Аяз атадан. Бул суроолор адамга карата берилген. Атооч, ийлик, барыш, табыш, жатыш, чыгыш жөндөмөлөрүнүн суроолору болду. Кыргыз тилинде жөндөмөлөр төмөндөгүдөй түрлөргө бөлүнөт. Жөнөкөй жөндөлүш, таандык мүчөлүү сөздөрдүн жөндөлүшү, аягы катар үнсүз тыбыштар менен бүткөн сөздөрдүн жөндөлүшү. Аягы катар үнсүз тыбыштар менен бүткөн сөздөрдүн жөндөлүшүн айрым окумуштуулар татаал жөндөлүш деп да аташат. Сөздүн СК, НК, ФТ, КТ, НГ, НД, НМ тыбыштары менен бүткөн сөздөрдү эстеп көргүлөчү балдар. Бул тыбыштар менен бүткөн сөздөр кандай сөздөрдү билесиңер? Эмеси балдар, дептериңерге жазып алгыла. Бул сөздөргө мисал катары Минск, банк, нефть, факт, митинг, фонд, гимн, акт деген сөздөрдү алсак болот. Бул сөздөр орус тилинен же ал аркылуу башка тилдерден кабыл алынганы силер үчүн белгилүү балдар. Минск деген сөз эмнени түшүндүрөт? Минск деген шаардын аты э балдар. Эми ушул сөздү жөндөп көрөлү. Минск деген сөзгө ийлик жөндөмөсүнүн нын мүчөсүн кошуп, Минскнин деп айта турган болсок, кандай угулду? Угулушу туура болбой калды э балдар. Анда мындай жөндөп көрөлүчү. Минск деген сөзгө ий тыбышын кошуп, андан кийин ийлик жөндөмөсүнүн нын мүчөсү уланганда Минскнин деген сөз пайда болду. Бул жөндөлүштү сүйлөгөндө тилге жатык болгонун байкадыңарбы? Бул үчүн атайын СК, НК, ФТ, КТ, НГ, НД, МН тыбыштары менен бүткөн сөздөр жөндөлгөндө уңгу менен мүчөнүн ортосунда бир үндүү тыбышы кошулуп айтылат жана жазылат деген эреже бар. Эми ушул эрежеге таянып Минск деген сөздү жөндөп көрөлү. Анда дептериңерге ушул сөздү жөндөгүлө. Кана балдар, бул сөздү жөндөп бүткөн болсоңор, анда салыштырып көрөлү. Атооч Минск, ийлик Минскнин, барыш Минскиге, табыш Минскини, жатыш Минскиде, чыгыш Минскиден. Факт деген сөздү карап көрөлү балдар. Факт деген сөз латын тилинде фактум, жасалган, ишке ашкан, иштелген деген маанини билдирет. Мисалы, сүрөттү карагыла. Автоунаа жол эрежесин бузуп жаткандыгы бул факт. Эми факт деген сөздү жөндөп көрөлү. Факты деген сөзгө
ı тыбышы кошулуп жөндөлөт. Атооч факт. Илик фактынын. Барыш фактыга. Табыш фактыны. Жатыш фактыда. Чыгыш фактыдан. Эми өзүңөр ушуга окшош сөз танк деген сөздү жөндөп көргүлө. Кана балдар, жөндөп үткөн болсоңор, анда салыштыргыла. Танк деген сөздү жөндөөдө а тыбышы кошулуп жөндөлөт. Атооч танк, илик танканын, барыш танкага, табыш танканы, жатыш танкада, чыгыш танкадан. Биз жогоруда бул сөздөрдү жөндөгөндө аягы катар келген үнсүз тыбыштарга кыргыз тилиндеги фонетикалык өзгөчөлүккө ылайык үндүү тыбыштарды кошуп жөндөдүк. Эми балдар, эсиңерге тута турган нерсе: Н, К, М, Н тыбыштары менен аяктаган сөздөргө мүчө уланганда үндүү тыбышы кошулбай жөндөлүп жазылат. Мисалы карай турган болсок, банк деген сөздү жөндөйлү. Атооч банк, илик банктын, барыш банкка, табыш банкты, жатыш банкта, чыгыш банктан. Эми гимн деген сөздү өзүңөр жөндөгүлө. Эми балдар, гимн деген сөздү жөндөгөн болсоңор, анда салыштырып көрөлү. Атооч гимн, илик гимндин, барыш гимнге, табыш гимнди, жатыш гимнде, чыгыш гимнден. Бул сөздөргө үндүү тыбыштар кошулбай жөндөлдү. Балдар, аягы с, к, к, т, ф, т, НК тыбыштары менен аяктаган сөздөрдүн уңгусундагы үндүү тыбышка карай А, И, Ы тыбыштары кошулуп жөндөлдү. А эмне үчүн НК, МН тыбыштарына үндүлөр кошулбай жөндөлдү? Силер кандай ойлойсуңар? Анда кийинки көнүгүүдөн чогуу далилдеп көрөлү. Балдар, бул жерде аягы катар үнсүз менен бүткөн сөздөрдүн атооч жөндөмөдө жана барыш жөндөмөсүндө жөндөлүшү турат. Айырмасын тапкыла. Бул жерде экинчи катардагы сөздөр А, Ы, И тыбыштары кошулбай жөндөлүштү. Үчүнчү катарда А, Ы, И тыбышы кошулуп жөндөлдү. Эми ушул жөндөлгөн сөздөрдү айтып көргүлө. Тилиңерге туура келбеген сөздөрдү, силер өзүңөр туура эмес жөндөлдү деген сөздөрдү белгилегиле. Омск деген сөздү барыш жөндөмөдө Омскка барабыз деп айтууда сөздөрдүн туура айтуудагы фонетикалык кубулуштардын туура келбегендигин байкоого болот балдар. Демек, туура айтылышында Омскиге деп айтабыз. Банк деген сөздү барыш жөндөмөсүндө А тыбышын кошуп айта турган болсок, банкага деген башка маанидеги сөз айтылып калды. Ошондуктан биз үндү тыбыш кошпой банкка деп айтканыбыз туура болот. Кийинки нефт деген сөздү нефтке дебейбиз, нефтиге деп айтылат. Фактка дебей, фактыга деп айтабыз. Ринг деген сөздү рингиге дебей, рингке деп айтабыз. Ал эми фонд деген сөздү фондуга деп айтсак,
туура келбей калат, фондко деп айтабыз. Гимн деген сөз үндү тыбыш кошулбай, гимнге деп айтылат балдар. Балдар, силер кастинг деген сөздү көп эле колдонуп жүрөсүңөр. Кастинг деген сөз эмне экендигин жакшы билесиңер. Бул сөз тандоо, ылгоо дегенди түшүндүрөт. Көбүнчө тартыла турган кинолор үчүн кейипкерлерге окшош актёрлорду ылгап алуу үчүн колдонуулары силерге белгилүү деп ойлойм. Анда кастинг деген сөздүн жөндөмөлөрдө турушун камтыган текст турат. Бош жерлерге тиешелүү сөздөрдү койгула. Силерге берилген уакыт бүттү балдар. Эми салыштырып көрүү үчүн чогуу окуйлу. Жакында мектепте кастинг болуп өттү. Кастингке катышкан балдар сүрөт, ыр, бий, көркөм окуу, аткаруучулук чеберчиликтерин көрсөтүштү. Бул кастингдин максаты таланттуу балдарды шыгына жараша чыгармачылыктарын өнүктүрүү үчүн ийримдерди уюштуруу болчу. Кастингден өткөн окуучулар өздөрүн өтө бактылуу сезишти. Кастингди уюштурган топ да таланттуу балдарга ыраазы болушту. Кастингде күлкүлүү учурлар көп болду. Балдар, эми кийинки көнүгүүнү иштеп көрөлү. Бул жердеги сүрөттөрдүн катары менен жөндөмөлөрдү катыштырып сүйлөм түзгүлө. Балдар, силер сүрөттөрдү көрүп, ылдам эле сүйлөм түзүп койдуңар деп ойлойм. Анда менин түзгөн сүйлөмүмө салыштырып көргүлө. Архангельскийден Томскийге учуп бара жаткан учак аба ырайынын бузулгандыгына байланыштуу Иркутскийге кондо. Бул жерде аягы СК тыбышы менен бүткөн сөзгө И тыбышынын кошулуп айтылышы барыш чыгыш жөндөмөлөрүндө турду. Балдар, бул көнүгүүдөгү сүйлөмдөрдү окуп, нефт деген сөздүн жөндөлүштөрүнө ылайык дал келтиргиле. Балдар, силер туура дал келтирдиңер деген ойдомун. Анда салыштырып көрөлү. Адамзат тарабынан ушул кезге чейин 210 миллиард тонна нефт өндүрүлгөн деген сүйлөмдө нефти деген сөз атош жөндөмөдө турду. Болжолдор боюнча жердеги нефтинин запасы дагы 50 жылга жетет дегенде элик жөндөмөсүндө турду. Техниканын өнүгүшү нефтиге көз каранды деген сүйлөмдө барыш жөндөмөсүндө турду. Нефтини байыркы заманда өлгөн денени бальзамдоо үчүн да колдонушкан дегенде табыш жөндөмөсү. Жылуулук энергиясынын бардык түрлөрү нефтиде болот деген сүйлөмдө жатыш жөндөмөсүндө турду. Нефтиден бензин, керосин, мазут, асфальт, парафинден сырткары анын курамындагы компоненттери маргарин майында, шоколадта, кезигет деген сүйлөмдө чыгыш жөндөмөсүндө турду балдар. Эмне үчүн СК, ФТ, КТ, НГ, НД тыбыштары менен бүткөн сөздөр жөндөлгөндө уңгу менен мүчөсүнүн ортосунда бир үндү тыбышы кошулуп айтылат экен жана жазылат экен? Кана эсиңерге тутуп калдыңарбы? Аяккы тыбыштары айтууга кыйынчылык туудурган сөздөр кыргыз тилинин фонетикалык өзгөчөлүгүнө жараша ыңгайлаштырылып айтылат жана жазылат. Биздин сабактагы иштеген көнүгүүлөр буга далил боло алат балдар. Балдар, бүгүнкү күндө колдонуп жаткан башка тилдерден кирген аягы катар, үнсүз менен келген сөздөрдү атагылачы?
Албетте, силер учурдагы колдонуп жаткан аягы катар үнсүздөр менен бүткөн сөздөрдү көп билесиңер. Анткени турмушта көп колдонуп жатасыңар. Азыр бул сөздөргө көңүл буралы. Силерге тааныш болгон Google Диск деген сөздү алсак, ал англис тилинде Google Drive деп аталат экен. Google Диск Google компаниясы түзгөн жана колдогон файл хостинги. Анын функцияларынын бири файлдарды интернетке сактайт. Google Дисктин курамына Google документтер, таблицалар жана презентациялар кирет. Андан кийин хостинг деген сөздү карай турган болсок, балдар, бул сөз да англис тилинен кирген сөз. Хостинг дайыма тармакта турган, адатта интернетте сервердеги маалыматты жайгаштыруу үчүн каражаттарын камсыз кылган кызмат. Брифинг деген сөздү карап көрөлү, балдар. Бул сөз да бизге англис тилинен келиптир. Кыскача деген сөздү түшүндүрөт. Орчундуу маселелер жөнүндө маалымат берүү максатында расмий адамдардын, мисалы, коомдун ишмерлердин, илимпоздордун, саясатчылардын, бизнесмендердин жана башкалардын, журналисттер менен кыскача убакытты камтыган жолугушуусу. Балдар, бул слайдды сүрөткө тартып алгыла. Ушул сөздөрдү сабактан кийин 6 жөндөмөдө жөндөгүлө. Эгер үндүү тыбыштарды кошуп жөндөгөн болсоңор, эмне үчүн кошконуңардын себебин алдына жазгыла. Биз бүгүнкү сабактан аягы катар үнсүз тыбыштар менен бүткөн сөздөр боюнча маалымат алдык. СК, НК, ФТ, КТ, НГ, НД, МН тыбыштары менен бүткөн сөздөрдүн жөндөлүшүн үйрөндүк. Башка тилдерден кирген сөздөрдү сүйлөмгө туура байланыштырып, колдонулуу көндүмдөрүбүздү арттырдык. Биздин биргеликте аткарган эмгегибиздин, иш аракетибиздин натыйжасында сабак максатына жетип, момундай кооз балатыны жасай алдык, балдар. Жаңы жыл жакшылыкты алып келсин. Жараткан ырыскыны салып берсин. Жүзүбүзгө ыйман нуру жарык сепсин. Деңиздей толкуп турган бакыт берсин. Таалайды таттуу кылып чачып берсин. Каалаймын асыл тилек максаттарды, адамга керек болгон бакыттарды. Дилиңизде эмне тилеп кол сунсаңыз, келечекте аткарылсын анын баары. Жаңы жылды жакшы тоскула. Аманчылыкта, эсенчиликте болгула.